Assalomu alaykum урматтуу көрүүчүлөр. Фрунзе ТВ каналы чоң суроо долбоору кайрадан эфирде жана жоголуп кеткенибиз үчүн кечирим сурайбыз. Башында айтып өткөнбүз, биз жай бою съемкада болобуз деп. Сериал тарттык, буюрса чыга баштады. Эгерде ким уга элек же ким көрө элек болгон болсо, анда Вайнер деген сериалды мынакей тартып бүткөнбүз. Бир эмес, эки эмес, 3 сериясы уже на каналыбызга чыкты. Ар жума сайын суббота күндөрү жаңы сериалдар чыгып турат. Сонун маанайшат прям заман талабына жооп берген жаш сериал болду деп силерге кепилдик бере алабыз. Андыктан сөз түрдө кирип биринчи сериясынан баштап көрүп баштасаңыздар болот. Бүгүн болсо биз чоң суроо долбоорун кайрадан жандандыра алып деп чечтик. Себеби эми жумасына бир эмес, эки эмес, балким 3 жолдон да чыгып турушу мүмкүнбүз. Эми убакыт бизде кене. Анан жай бою аябай көп адамдар жазды, аябай көп адамдар чалды. Ар кайсы темаларды сунушташты, ар кандай темаларда опрос жасап көрүңүзчү деп. Бүгүн биз тандаган темабыз өтө жөнөкөй. Көпчүлүк эркектер үйлөнөрдө айтып калышат, мен келинчегиме намаз оку дейм, же болбосо хиджаб ки дейм деп. Бул эркектин койгон талабы, бул талаптан мисалы жакшы эмес, жаман эмес деп мынакей бир жоопту айта албайбыз. Мага койсо жакшы, кээ бир адамдарга балким жакпашы мүмкүн. Ошол эле сыяктуу эмнеге ар дайым эркектер эле коет, балким кыздар да койсо болот. Балким кыз деле мындай турмушка чыгарда айтыш мүмкүн. Намаз окусаң, мен сага турмушка чыгам, болбосо жок деп. Ошол сыяктуу кыздар бүгүн шаарыбызда барбы, жокпу билгенге аракет кылабыз жана аны менен кошо да кызыктуу суроолорду узатып турмакчыбыз. Чоң суроо долбоору Фрунзе ТВ каналы. Лайк басабыз, каналга катталабыз жана баштадык. Турмушка чыга элексиз. Не собираюсь азыр. Эми ал өзүңүздүн каалооңуз. Мен эчтеке дей албайм. Просто мындай суроолор болот да, кийин буюрса, когда соберетесь, мындай күйөөңүз намаз окушун каалайсызбы? Же не принципиально? Айтып өтөйүн, просто көп эркектер мындай үйлөнөргө келген аялдарына талап деле коюп коет, мисалы хиджаб кийесиң же намаз окуйсуң, намазга жыгыласың деп. Анан көп эле айымдар постоянно макул болушат. Ошол эле сыяктуу айымдар деле эркектерге условия коет деген да. Мисалы сиз коймок белеңиз? Аны өзү билет, өзү чечет. Условия деле койбойм, ал өзү үчүн да. Өзү үчүн, бирок ал балким сиздин үй бүлөңүзгө да мындай жакшы бир таасирин бермек. Балким чогуу деле окуп калыптырбыз намазды. Бирок көбүнчө бөлүгүбүзгө мындай особо эле маанилүү эмес убакытчы, маанилүү. Орточо. Хорошо, тескери суроо. Анда эгерде күйөөңүз айтып калсачы, экөөбүз башкачабыз, бирок сөзсүз түрдө хиджаб кийесиң же намазга жыгыласыз. Макул болосузбу? Ойлонуп көрмөм. Негизи өзүм мындай ниетим бар да, кийинки будущийге. Будущем менде окуйм намаз. Ал дагы окуш керек. Турмушка чыкканга чейин же турмушка чыга элек деле окуп баштайын деген ниеттер. Турмушка чыккандан кийин окуйм. Анда силер чечип алышыңар керек экен, да? Мен ошол нерсеге көздөп келатам. Сен да даяр бол деп. Бир күн болсо бир күн скороткамен же башка жейсиң дегендей кылчу. Он уже читает намаз. Уже читает. Скажем, анда сиз өзүңүздү акырын даярдап атканыңыз себеби ал условия коет ушундай. Жан, хиджаб кий, намаз оку. Хиджаб кийбейм. Хиджаб кийбейсизби? Жок, бирок намаз окуйм буйруса. Намаз окуйсуз, бирок хиджаб кийбейсиз, Все, и условияны, в принципе, уже жигит коет болуп Коет ата? Нет. Айтты. Да нет. Ал намаз окуп аткан болсо уже өзү Жаңы переходи на O395+ OTV тарифтик планын кошуп алабыз. Күн менен түнгө бөлбөстөн 30 гигабайт интернет. Башка операторлорго кырсыз чалууларга 15 мүнөт. Instagram, WhatsApp жана Telegram үчүн интернет топтом. Жана албетте акысыз OTV мобилдик телевидениясы. Мой О тиркемесинде кошуп алыңыз. Бир жолу дароо 4 жума үчүн төлөйбүз. Кызматтардын толук топтому. Пайдалуу, ыңгайлуу. Переходи на О. Сага керектүү нерселердин баары. Самастар. Бир минут көрсөтпү кыздар, мына болот, кийин турмушка чыгарда күйөөңүздөргө намаз окушуң керек деген шартты коесуңар, койбойсуңар? Коебуз. Сөзсүз түрдө. Албетте. Себеп? Себеби бул парз. Парз. Ошо Алла Таалам бизге берген парзын, бүт баарын аткарууга эме кылмакмын, айтмакмын. Молодец, сонун. Анда сага суроонун бериштин деле кереги жок экен. Себеп дегенде эгерде күйөөңүз мисалы сен хиджаб кийесиң, сен намазга жыгыласың, унчукпай эле макул болот дейсиз. Албетте. Все. И ошол эле суроо, сиз мисалы өзүңүздүн позицияңызды билет экенсиз, турмушка чыгаарда эле обязательно ушундай шарттарды коесуз да. Карап тур, мен мындай көз караштагы кызмын.
анан сен да ошол көз караштарда бирдиги болсоң мен сеникин да кабыл алам деген сыяктуучу. Мисалы сен намаз окуп баштасаң үй бүлөбүзгө мындай пайда болот. Акырын көндүрүп койгонго сиз кудурет күчүңүз жетет. Азамат, атыңыз ким? Софья. Софья. Молодец, Софья. Нет, это Нет. по его желанию. По его желанию, да. А если он скажет наоборот, то, что я хочу, чтобы ты носила хиджаб или читала намаз, вы согласитесь с этим? Да, конечно, я Да. не буду против. Мгм. То есть это по его желанию. Я и в своем желании тоже хотела бы в будущем. Вот. И, допустим, ваше желание, оно чуть-чуть раньше проявилось, чем его. Да? Мгм. Перед тем, как выйти замуж, вы подумали, будет очень классно, если в нашей семье вот будут вот такие взгляды. Мгм. И мы оба будем придерживаться этого взгляда. И скажете ему, вот смотри, я внутренне, чисто морально готова к этому. Мгм. И хочу, чтобы ты тоже был готов. Скажем, через полгода тебе надо будет вот так начать, и мне надо будет начать. А он наотрез будет отказываться. Тогда я не вижу с ним будущего. Да? Да. Да, вот. Мы только говорили. Вот, мен да ушул суроога эмнеге кызык болот, потому что көп эркектер коет экен ушундай условия, и бул нерсе менимче туура эле. Бирок Да. эркектер аша чабып ийет экен, мисалы. Ну, я думаю, то, что правильно ставить условия. Просто некоторые мужики после замужества начинают плохое отношение делать к жене. Вот поэтому условия надо ставить. Вот, смотрите, вас как зовут? Канаим. Канаим, прекрасно. Канаим, вот вы, допустим, читаете намаз, соблюдаете все правила шариата. Скажем, вы влюбились в такого парня, ну, то, что, ну, он не знаком именно с религией, вы будете его как-то подталкивать к этому? Ну, понимаете, человека, конечно, нельзя заставлять. Потому что если человека заставлять, то наоборот он будет отталкиваться от этой религии. Ага. Надо это как-то преподнести, вот, Ага. может, как-то по чуть-чуть, но нельзя заставлять. Заставлять Самое нельзя, главное, да? нельзя заставлять, И то, что, допустим, парни некоторые иногда вот так заставляют, ну, перед свадьбой, там, чтобы вот, какое-то слово взять или просто сразу одеть хиджаб, когда человек морально не готов. Да, это наоборот человека отталкивать будет. Вот, я про Вот. это говорю. Если Поэтому. раз уж парни ставят такие условия, то и девушки должны это правильно. Потому что, ну, как бы, жакшы эркекти аял жашылат деген эле тема болот да. Нет, вообще самое главное лучше убрать эти условия. Ага. Да, без условий. Потому что если человек любит, Ага. например, если девушка любит парня, то со временем, если парень, да, мусульманин, да, со временем она все равно примет религию, потому что они как бы после женитьбы одним целым становятся, в душе у них, одни становятся вот так вот. Я еще никому этот вопрос не задал, но, скорее всего, у вас так по ситуации. Ваши родители будут именно в критерии, там, условно, когда вы познакомите своего парня, если он, допустим, вообще не знаком с религией, не читает намаз, они будут как-то говорить, то, что доча, там, подумай, так-то, так-то, или этот вопрос у вас в семье не стоит? Мы еще об этом не говорили с семьей. Но, по сути, если, когда вот девушка выходит замуж, мужчина обязательно должен быть религиозный. Потому что, по сути, мужчина же глава семьи, и он за собой потянет Да. семью. Вот поэтому мужчина обязательно должен быть мусульманином. А если вот мужчина хочет взять в жены там христианку или вообще ни из какой религии, то это дозволено, потому что дальше, то есть вот со временем она может за собой, то есть он может за собой ее потянуть, а жена, то есть девушка, не сможет это сделать, потому что типа глава семьи мужчина, и он все равно в любом случае потянет ее за собой. Поэтому. Вот Вопрос-то поэтому. такой стоит, то, что любовь-то большая, скажем. Для того, чтобы добиться какого-то человека, надо какие-то там через тернии пройти. И это тоже может поначалу ты будешь это делать по неохоте, скажем, просто из-за того, что она попросила, и типа, ну, типа для виду. А потом уже начинаешь вникать Да. сам. Да. Типа в мечеть сходил, и там слушал какой-то суру, подумал, классно, вот, правильная вещь. И потом раз, и замечаешь какие-то плюсы. Да. Вот не то, чтобы это не какое-то наблюдение, а просто понял то, что мужчину, девушке, женщинам именно легче потянуть на путь истины. Вот, именно. Мужчинам женщину, да, легче потянуть. Не, наоборот. А наоборот, женщинам Наоборот. мужчину легче потянуть. Да, потому что если, допустим, девушкам ну, чуть-чуть тяжело в этом плане. Да, некоторые, многие же любят там открыто одеваться, да, вот поэтому, думаю, не знаю, я просто не задумывалась насчет этого, типа, кто сильнее, кто лучше потянет, но по сути так. Если человек друг друга любит, и если, конечно, они
искренне этого захотят, то, конечно, примут эту религию. Все, спасибо. До свидания. Вы бы вот такие условия поставили бы? Ну, Нет, будучи- нет, нет, Нет? Мы когда замуж вышли, такой вопрос не было. Не было, да? Всё, спасибо. Ай, блин, за что? Ну, важно. О. Атың не? Назми. Я, Назми. Назми. Азыр сага эрте, бирок кийинчерээк турмушка чыгардачы. Күйөөңө талап коесуң, намаз окушуң керек сөзсүз түрдө деп. Же айырмасы жокпу сага? Чок. Айырмасы жок. Как бы у него свой выбор. Ну, көпчүлүк эркектер ушуну талап коет да. Мисалы, сен хиджаб кийишиң керек деп. Сиз ошондо макул болосузбу? Yok. Ben özüm kalap anki. Өзү калуу эмеспи? Күйөөңүзгө эле эч кандай талап койбойсуз. Koyboyum. Чоңуз, бир минут. Сиз керексиз. Түшүндүрөйүнбү биринчи? Түшүндүрөйүн, анан жок дейсиз. Смотрите, биз кыздардан сурап атабыз да. Именно кыздар эркекке талап койгон укугу барбы, намаз окушуң керек дегенде. И ошол боюнча сиздин мнениеңиз керек болот. Потому что түшүндүрүп өтөйүн. Эркектер постоянно айтат аялына. Хиджаб кийесиң, ороносуң, же болбосо намаз окуйсуң деп талап коет. А кыздар эмнегедир койбойт да, ошону сиз өзүңүз Билбейм. жок. Жок, эми сиз билишиңиз керек, чоңуз. Кечиресиз, бирок сиз билишиңиз керек. Турмушка чыгаарда ушинтип күйөөңүзгө айтасызбы, намаз окусаң мен сага тийбейм. Жоқ, бұл әрбірінің өзінің желаниясы. Мен ешкімге ешқандай талап қоя алмаймын. Мысалы, хиджаб салған, салмаған қыздарға деле мен талап қоя алмаймын да. Жок, сиз талап кое албайсыз, но скажем, күйөөңүз кийин мисалы айтып койсо, сиз хиджаб кийбесеңиз, оронбосоңуз, анда айтып атса, жан, мага турмушка чыгыш үчүн сен ушундай макул болушуң керек, ушул шарттарыма десе, сиз макул болмокпу? Макул болмақ, но А эмнеге бала сиздикине макул болбош керек? Көрүп атасың, мен иман жолунда жүргөн кызмын. Анан жолдошум да ушундай. Конечно, мен макул кылдырмакмын аны. Айтсам эмнеге мен билбейм деп атпайсызбы? Талап койсоңуз макул болот да. Мисалы, эркек талап койгондо сиз Талап деле. коймокмун эгерден өтсө. Ооба. Намаз окусаң мен сага тийбейм деп. Ооба, ошентмек мен. Вот, ошондо анан адам сизди жакшы көрсө, адам сиз менен болгусу келсе, анда макул болот. Ооба. Так же, как и кыздар макул болот кандай. Ооба. Эми сүйгөн адам үчүн баарына макул болууга даярсың го негизинен. Вот. Макул болбосо билбейм анда. Бирок эгер макул кылдырмакмын баары бир. Ал нерсеге постепенно көнмөк деп ойлойм да. Молодец. Все, рахмат. Нет. Вообще не принципиально. Вообще. А если он попросит, чтобы ты носила хиджаб? Ну, вообще даже по религии же нужно носить по своему желанию. По-своему. Да. А у тебя желания пока... Пока нет. Пока нет. Пока да? нет. Ну, я не атеист там или что-то, вот я верю, но я не читаю намаз и не ношу Всё, ничего. понятно. А как ты смотришь именно на ту ситуацию, когда, допустим, ну, скажем, 50% мужчин, ну, будучи сами такие не слишком шикарно религиозными, ну, прям хотят, чтобы жена просто их носила хиджаб, не соответствуя даже самим. Ну, это же по-любому жена должна быть не то чтобы послушной, у нее должно быть свое мнение. У нее должно быть свое мнение. Да, как она хочет. Не то, что он говорит, а нужно слушать себя. А то, что он хочет, не хочет, это его проблемы. То есть ты своего мужа не будешь заставлять или Нет. упрашивать, Нет. и не хочешь, чтобы и он, чтобы тебя упрашивал или заставлял что-то делать? Если мой будущий молодой человек, да, сначала будет просить меня делать то, что я не хочу или я не готова делать, ну, тогда уже нужно задуматься, по дороге ли нам вообще вместе. Кандай сен кыздар? Тамагыңар татып болсун. Бир суроо. Нас снимает Гульян. Эчтеке болбойт. Атыңыз ким? Насиба. Насиба. Кийин жолдошуңуз кандай? Намаз оку деп талап коесузбу, койбойсузбу? Білмеймін, өзі қаласа оқиды, қаласа оқиды. Кааласа окуйт, э? Ал өзінің немесі да. А эгерде сизге ушундай талап берсечи, мисалы, жан, сен сөзсүз түрдө хиджаб кийишиң керек, намаз окушуң керек десе. Макул болот белеңиз? Ооба. Себеп? Билбейм да, просто сурандым, анан кийин макул болдум да. Жок, негизи сиздин позицияңыз жакшы, мисалы, эми бизде менталитетте да, динде да ушундай экен, то что көбүсүнө, мисалы, көпчүлүк учурда айтканын ыраазы кылыш керек деген. Но ошол кезде сиз да талап койсоңуз болот да, мисалы. Ал талап кой. Анча жаман сапаттар бар, анан тур бала жигит жото болбой баратат, мындай намаз окусаң болбойт сен десе. Мен окубайм деп койсо, калпаласызбы? Билбейм эми. Окуду айтсам керек. Азыр мен аны ойлоп көрмөпмүн. Ойлоп көрбөсө, ошо ойлонуп жүрүңүз. Себеп дегенде бул да сиздин бир позицияңыз десек болот, э? Макул. Атыңыз ким? Гүлайым. Гүлайым, мындай суроо болуп атат да.
турмушка чыгарда күйөөңүзгө шарт коесузбу, намаз окушуң керек деп же сизге айырмасы эле жокпу? айырмасы жок. Эмне үчүн? Өзү каалоосу менен намаз окусун типа. Хорошо, анда тескери суроо. Эгерде сизге турмушка чыгарда айтса жолдошуңуз, сен намаз окушуң керек, сен хиджаб кийишиң керек, сиз макул болосузбу? Ооба. Өз калооңуз ушундай болот. Ооба. Эгерде макул болбой койсоңуз, ал жигит айтса, анда мен сиз менен тилекке каршы болбойм, сиз сунчукпай калып каласыз да. Ооба. То же самое ушул эле сыяктуу, сиз деле айтсаңыз болот да, мисалы. Жок, чоң жигит ушул жерден адашып калдың. Мен, короче, если мындай шарты макул болсоң, анда турмушка чыкпайм сага деп. Билбейм да, уже башта эле атканды эле жакшы көргөн ушинтип. Андай шарт койбойсуз кыскасы. Жок. Бирок ал койсо макулсуз. Ооба. Укуктуу. Эми ошол көндүрүш керек да. Эми кантип көндүрмөк элек? Кантип көндүрүп? Иманга келтирип көндүрүш керек. Биринчи тие болуп туруппу же тиелектерди айтып койсо болобу, намаз окуйм десең, ошого макул болсоң, анда мен сага турмушка чыгам деп. Жок, тийгенден кийин эми акырын көндүрүш керек. Акырын. Мынакей достор, өзүңүздөр көргөндөй, өзүңүздөр уккандай эле көпчүлүк кыздар талап коюп койсо, бул нерсе туура эле болуш керек. Себеп дегенде бир адамды бирдемке кыйнаган өзү туура эмес. Айрыкча бизде эркектер ушул нерсе менен көп урушсак керек. Кыз кишиге талап койгонду аябай жакшы көрөбүз. Эгерде бизге талап коюп аткан болсо, ар бир эркек жаттап калды, анда биз да бир талабына макул болушубуз керек. Ошол эле сыяктуу бүгүн кыздардан ушуну билейин дегем. Балким кыз киши айтса, эркектерге деле натасымен макул болуп, иман жолуна түшүп кетеби деп. Биз ар дайым динди бир жаман жагынан көрсөткөнгө аракет кыла беребизби, билбейм. Ал нерсе болбойт, бул нерсе болбойт деп только тыюу салган жактамын. Ислам дини аябай жеңил, ислам дини аябай ушундай пайдасы чоң, мындай жан дүйнөңдү байыта турган дин да. Анан ошол нерсени көпчүлүк адамдар туура эмес талкуулап эле жаман жагын көрсөтүп атканбыз. Мен өзүм көп мындай сабатым жок болгон үчүн бул нерседе укканды жакшы көрөм. Мен мындай анан тигиндей болот деп айта албайм, себеп дегенде ага даражам жетпейт. Ошон үчүн укканды жакшы көрөм. Силер дагы ар дайым угуңуздар, ар дайым мындайкей бирөөнүн оюн, бирөөнүн каалоосун уккандан кийин өзүңүздүн каалооңузду айтып көрүңүздөр. Айтор, бүгүнкү сурамжылоодун башкы максаты ушул эле болчу. Бирөөнү бирдемке кыйнагадан алыс боло элек. Анан бул сөз эркектерге дагы, кыздарга да тиешелүү болсун. Бүгүн атайын алып барып атканда прям суроолорду ушундай узатып атып, чтобы көбүрөөк жооп чыгарайын деп. Бирок баары эле жакшы, бир позицияны сакташты, бул сонун нерсе. Көрүүчүлөрүңүздүн каалоосын аткарып келебиз. Ылдыйга тема жазып койсоңуздар, биз сөзсүз түрдө ошол теманы алып чыгып, эл алдында талкууга салып бергенге даярбыз. Чоң Суроо Долбооров, Фрунзе ТВ каналы, ар дайым биз менен болуңуздар, каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар, анан ар бир эфирди калтырбай көрүңүздар. Көрүшкөнчө.